8 saat iştese biz 4500 tölep bereміз. Если 13 сааттан жогору иштесе, биз 9000 айлык тölеп бereбиз. Граждане Киргизия, гражданине Казахстана, это можно вот так прямой работать своими правами, да? Ну, водительские права. Да, совершенно, совершенно. А кыска сиздерге пропуск жасап берет, калаган убакыт, сменаны бүтүрүп келип, кененге сиз аласыздар экен. Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кубар каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Россиядагы Тез Кубар каналынын өкүлү, кабарчысы Бердиш Базанов мен. Бул жага Санкт-Петербург шаарына келип калдык. Ушул жердеги автобазага келдик. Эгер де сиздер Кыргызстанда туруп, айдоочулук күбөлүңүздөрдө D категориясы болсо, алыс сапарга барып, бир аз иштеп келетилем деген үмүтүңүздөр болсо, сиздердин баарыңыздарды Санкт-Петербург шаарына чакырабыз. Албетте бул жерде сиздерди өздөрү тосуп алышат, билетиңиздерди алып беришет, жатаканасы бекер, регистрация бекер, эң негизгиси расмий түрдө жумуш. Трудовой договор бар. Бүт бардыгы официальный жумуш десек жаңылышпайбыз. Ассалому алейкум. Азиз мырза. Кандайсыз? Жаксызбы? Өзүңүз бир ирет мына ушул Тез Кубар каналынын жалпы көрүүчүлөрүнө тагыраак маалымат бере кетиңиз. Ассалому алейкум, Тез Кубардын көрүүчүлөрү. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат. D категориясы барларды жумушка чакырабыз. Бундан бир ай мурун снимать деттик эле дагы объявление. Бизди Колпина гараж эмесине базада. Бул дагы жаңы ачылып аткан базабыз. Ушул жерге дагы водительдерди алып атабыз. Официальный трудовой договор менен. Мына официальный трудовой договору. Айлык маянасы 13 сааттан жогору иштесе 9000 рубльдан жазылат айлыгы. Айына 2 жолу берилет. 30% картага, 70% наличный берилет. Келиңиздер, иштеңиздер. Регистрация бесплатный. Жатакана бесплатный бизде. 4 күн, 5 күн иштегенден кийин 20000 пайдаланы акча чүрүп беребиз. Безвозвратный жардам. Анан документтер боюнча ННН, СНИЛС, период паспорт, отпечатки пальцы, зеленая карта керек обязательно. Ушу автобуздарыбыз, ушул автобуздар, автомат коробка, маздар жаңы. 3 эшиктүү, 2 эшиктүү, заправка гаражнын ичинде, мойка гаражнын ичинде, алардын да бар жоону тартып көргөзөбүз. Келиңиздер, иштеңиздер. 5 рабочий күндүн ичинде 20000 акча беребиз. Ол биздин мындай эмеден жардам катары. Жардам. Бирок оформление болгондон кийин. Оформление болгондон кийин ал пайдаланы акча деп коет аны. Беребиз ошону. Мынакей жумуштар кетиштими көрдүңүздөрбү? Ооба, мына автобустар кетип атат. Ассалому алейкум. Сизме айтат. Бер туруңуздар, кандайсыз? Жаксызбы? А, по-русски вам, да? Как вас звать? Меня Фарид зовут. Фарид? А кто вы по нас? Азербайджан. Азербайджан. Ассалому алейкум. Я же знаю азербайджанский. Тоже. Акажан, вот такой вопрос. Самый такой актуальный вопрос. Сколько зарплату получаете? Всем это интересно. Ну, открыто, если вы свободно работаете, вот, например, 9 часов работаете, сколько получаете? Больше 100 тысяч. Больше 100 тысяч, да? Если свободно работаете. На, мекендештер. Кенеңгесир 8-9 саат иштейсиздер айына. Больше 100 тысяч дейт. 100 миңден. Игилик. Нурике, привет, передайте. Нурике. Давайте, удачи вам. Мынакей. Булардыкы местный оплата. Мен тартып кой, кет дагы жумушка. Ийгилик болсун, жакшы десин. Булардыкы местный оплата, булар айлыктар азыраак болот. Биз командировочный биздикичи. Командировочныйдын айлыгы көбүрөөк болот биздики. А сиздерки көбүрөөк. Биздики мисалы 8 саат иштесе биз 4500 төлөп беребиз. Если 13 сааттан жогору иштесе биз 9000 айлык төлөп беребиз. Командировочный биздики. Командировочный. Командировочный. Оформление болгондо дагы командировочный да оформление кылабыз. Насчет жанында эле чы, отпуск боюнча чы? Отпуска больничный бар. Отпускной 6 айдан кийин мына азыр жана көрдүңөрбү орус киши алып атты. Бар жогу официальный. Официально төлөнөт бүт баары. Бар жогу төлөнүп берет ооба. Анын бар жогу. Демек 6 ай бул жерге келип, Кыргызстандан келип иштесеңиздер, 6 айдан кийин семьяларды сагынсаңыздар, бул жерден 15 күнгө отпуск алып, кенеңгесир барып эс алып келесиздер, бул жакта сиздерге как положено акча кетип отпускной төлөп беришет. Анан официальный келишим, буну биз мындай тартып койсок YouTube блокировка кылып коет экен да. Мына келишим официальный, мына трудовой договор. Анан жана элдер айта берет экен, булар төлөбөйт, анан антпейт, анан мынтпейт деп келгиле. Официальный трудовой договор болгондон кийин любой жерге барсаңар, любой юристке барсаңар акчаңарды алып берет да.
А если биз мына официальный трудовой договор менен баргандан кийин юристтерге бизге биз акчасын бербей койсок, компанияга өтө чоң доо кетет да. Албетте, ал аны бир мисалы бир 10 мала чогул барган болсо, аябай чоң доо кетет. Ошон үчүн биз өзүбүздүн репутациябызды бузгубуз келбейт. Келиңиздер, иштеңиздер. Анан мойкабыз мына. Мынау мойка экен, э? Бул мойка. Бул жер мойка. А заправкабыз мынал жерде. Мындан дараак басып келейли. Заправкалар тиги жакта экен, э? Заправка оо, заправкабыз. Ушунун ичинен бар жогун бүтүрүп чыгып кетет. Оо, ушунун ичинен бар жогун бүтүрүп чыгып кетет. Мына ремзонабыз. Бул жак ремзона. Мына ремзона. Мына парк, ушул жерге автобустар коюлат, полный. Мына автобустар турат, эски уску автобус жок, багырап калган. Бар жогу жаңы автобустар. Эгерде мындай вопрос да, суроо. Эгерде сменде жүрүп автобус бузулуп калса, аларды бат эле өздөрү алмаштырып беришеби же кандай болуп калат? Мына резервный автобус. Резервный автобустарды алып алып бересиздер, ал дальше кетерлик линияда. Резервный автобусту айдап келет, бузулуп калса, келип резервный автобус минип кетет. Убактысы жоголбойт. Убактысы кыскасы анын убактысы кыскарылбайт, э? Буз эгерде машина бузулуп калса. Бузулуп калса болду. Биз алмаштырып беребиз. Анда мындай кылалы, Азизбек, азыр келип бул жактагы начальниктерден бир аз суроо жооп кылалы, алардын дагы өздөрүнүн оозунан угалы, кандай кылышат, жумушту кандай аткаргандарга канча төлөп беришет, трудовой договор тууралуу дагы өздөрүнүн оозунан бир аз угайлы. Себеп дегенде эл дагы бар, мына жерде көрүүчүлөрдүн көпчүлүгү айтып коюшу мүмкүн да. Андан соң анан барып экрандан эч алыстабай туруңуздар. Ушул жерде жумуш өтүп аткан биздин мекендештердин жатаканасында барып сиздерге бир аз ошол жактардан обзор алып бермекчибиз. Урматтуу жалпы көрөрмандар, жана сиздерге айтып өткөндөй эле Домтрансавтонун начальниги Александр Владимировичке кирип келдик. Ассалому алейкум. Здравствуйте. Как у вас дела? Отлично. Отлично. Как наши граждане работают? Граждане Кыргызстана, равно как и граждане других стран Средней Азии, у нас чувствуют себя прекрасно, работают прекрасно. Их очень много в нашей организации и ждем еще. Такой еще вопрос. Граждане Киргизии, граждане Казахстана, это можно вот так прямой работать своими правами, да? Ну, водительские права. Да, совершенно. Таджикистан, Узбекистан, у них там права. Если тот, который получил российское право, их принимаете, да? Да, да. Көрдүңүздөр, урматтуу, бизде Казахстан элинен, Өзбекстан элинен жана Таджикстандан көрүп жаткан көрөрмандар, эгерде сиздер Россиянын правасын алган болсоңуздар, айдоочулук күбөлүңүздөрдө Д категориясы болсо, сиздерди бул жака жумушка чакырат. Можете сказать коротко о работе? Мы представляем автобусный парк. У нас одно из самых крупных предприятий на рынке Санкт-Петербурга. Трудоустройство нашей компании происходит согласно Трудового кодекса Российской Федерации, со всеми документами, с трудовой книжкой, ну и, соответственно, со всеми условиями вытекающими. Зарплата у нас достойная, является одной из лучших на рынке Санкт-Петербурга. График работы плавающий, возможно, различные вариации, 2-2, 3-3, 5-2. То есть это можно решить уже с начальниками колонн. Ну и, соответственно, зарплата месячная будет зависеть от выработки часов. Из плюсов, которые мы можем предложить, работа на современных новых автобусах, общежитие, бесплатное проживание можем также организовать. Общежитие находится в шаговой доступности, около 5 минут пешком от предприятия. Также для всех вновь устроенных водителей мы предоставляем подъемные средства на первое время проживания до получения зарплаты. Это составляет 20 тысяч рублей. Эти деньги не нужно возвращать при условии отработки определенного количества времени. Процесс трудоустройства занимает от 3 дней до недели, в зависимости от тех документов, которые привез с собой новый сотрудник. В случае каких-то недостающих документов мы помогаем их в получении в ФМС, ну и, соответственно, с последующим трудоустройством. Также мы обеспечиваем водителей необходимой формой, это абсолютно также бесплатно. Поэтому для всех водителей, кто заинтересовался в работе в городе Санкт-Петербург, мы всех ждем, всем рады, приезжайте, до встречи. Уктуңуздар, урматтуу мекендештер, сиздерге так маалымат начальниктен өзүнөн алып бердик. Демек, экрандагы номерге байланышыңыздар, бул жактагы начальниктер, менеджерлер сиздерге
Çalımızdarga joy beret, Kırgızstandagı insandar, Aziz Mırzanın inisine baylanışasızdar. Sizlerge dağı da olsa tağıraq malımat düşünbögön, sizlerge jetkize albagan malımatlar bolsa çalıp özlerinden soru alasızlar degen ümitteyiz. Biz menen birge oltturuñuzdar, biz hazır barıp abşijitadan biraz sizlerge abzor alıp berebiz. Alıstabay turuñuzdar. Mına şu jerdegi aydoochulardan emgektengen jamaattın jataqanasına geldik. Jataqanasına gelgen soñ kelatkanda эле мынал жерде турник, бурс, дал кыскасы ден соолукка пайдалуу спорт менен машыккан инсандар эртең менен туруп же кечиндеси мына ушул жерден бир аз машыксаңыздар дагы сонун болот. Демек жүрүңүздөр, келели дагы жатаканадан бир аз сиздерге маалымат алып берели. Алыстабай туруңуздар, жүрүңүздөр. Бисмилла рахман рахим. Мына өтө жылуу экен. Өтө жылуу. Өтө жылуу. Бул жакта столовой да бар экен. Эки биринчи этажга көтөрүлгөндө эле столовой бар экен мына ушул жерде. Столовойдо тамакты өздөрү кылып жешет, э? Бул жерде сатып алышат. А так өздөрү тамакты жасап жесе болот. Физзарат көрөт экен да, күндө битеп 4-нчү этажга чыгып жүрөт экенсиздер. Көп басыш керек да адам деген. Канча коңго? Мынакей. Şu etaj sizlerdeki. Dom Trans. Nake Dom Trans Avto. Ya bismillahirrahmanirrahim. Hazır bardağı cumuşta da şimdi. Cumuşta. Barı cumuşta. Nake. Öte sonun. Ne olacak da? Genin geçer kuhunyası bar. Cür. Ne olacak da? Stralli maşina. Kuhunya. Haladilnik. Duş. Duş, tuvalet, hajatkana. Son. Moskvada yaşoonu, Rusya'da yaşoonu bardığı bilet de. Mına komnatalar. Bir komnatta köp adam yaşagandar. Bu jakta 6 adam jatat. Bu jer çoң ekene. 6 adamdan aşırbayız. 6 adamdan aşırbayız de. Bu jak mına 4 kişilikler. Bu jer kişineki komnat eken biraz. Bu jer 4 kişilik. 4 kişilik. Uwakt sıkanda bu jerde bir Мында белгилүү убакыттан киргени болбойбу же кирешү? Жок, киреш атна. Кирешү те. Кыска сиздерге пропуск жасап берет. Калааны убакта сменаны бүтүрүп келип, кененге сиресе аласыздар экен. Мына сиздерге бир аз көрсөтүп берет. Бул жак эмне? Кирген эшигибиз. Бул жак кирген эшигибиз, э? Биз только ушундайларды снимать этебиз, дальше адамдар келсечи. Ушул жерде бар, ошолор снимать этебиз. А келе турган болсо башка этаждагылардан снимать этип, кененге сиресе жашашат ал жерде. Демек жашаганы 6 адам, мына 6 адамдык кроватка атак турду. Мына жерде халалдерде эле 2 комнатага отдельно деген экен, э? Бөлүнгөндөр экен. Кухняга ооко ташын болуп жатат. Мына жер гардероб болуп эмне болуп калды бул жер азыр? Кладовка. Кладовка экен, э? Кладовка. Кладовка. Мына уборщица өзү тазалап берип турат. Бул жердин уборщицалары бар, э? Өзүнчө. Кыскасы, мынакей сиздерге бир аз болсо дагы жатакананы көрөм дегендер инсандар болуп калышы мүмкүн көрүүчүлөрдүн арасынан ошолорго мындай көрсөтүп бердик. Таза, бул жерде өздөрү тазалап, карап турушат экен ушул жердеги уборщицалар. Демек, мына урматтуу мекендештер, бекер, бул жер дагы жатаканасы бекер, жана айтып кеткендей регистрация бекер, трудовой договор кылып беришет, бүт бардыгы. Кыскасы, келесиздер, эмгектенесиздер. Расмий түрдө жумушка жалпыңыздарды дагы бир чакырабыз. Дом строй дом транс автага келиңиздер, барыңыздар, эмгектенеңиздер. Экрандагы номерлерге чалып дагы кененгесир маалымат алыңыздар. Бердиш Базаров болсун сиздер менен. Көрүшкөнчө.